жерде жыйындарды көрүп. Өлкөдө жалпыга маалымдоо каражаттарынан сырткары жарандык коом, эл аралык уюмдардагы маалымат айдыгында иш алып барат, бирок алар бири-бири менен тыгыз иштебейт. Мындан улам коомдо туура эмес, жалган маалыматтар тараган учурлар тынымсыз кездешип турат. Бул боюнча жамааттык жалпыга маалымдоо бирлигинин жетекчиси Назира Жусупова жыйында кеңири токтолду. Илгерилеткен медиалардын бири жана жергиликтүү адамдар медиа жана маалыматтык сабаттуулуктун деңгээли абдан төмөн экен да. Башкача айтканда, маалыматты ылгоо, маалыматты текшерүү, аларды анализ кылуу жок да. Ошондуктан биздин уюм ошол коомдук консультативдик кеңештеги мүчөлөрдүн медиа жана маалымат сабаттуулугун жогорулатабыз. Аларга сервистерди үйрөтөбүз, кантип маалыматтарды текшериш керек. Кыргызстан көп улуттуу өлкө. Калктын санын 24% башка улуттун өкүлдөрү түзөт. Аймактарда алардын коомдук кеңеш берүү борборлору иштейт. Жыйында катышуучуларга айтылган негизги маселенин бири катары мына ушул этностор аралык мамилени чыңдоо, кыргыз жараны концепциясы боюнча иш алып барууну күчөтүү зарылдыгы айтылды. Бай этностор аралык мамилелерди биз чыңдоо жаатында көбүрөөк иштер жүрүш керек болуп атат да. Мурдагы салыштырма албетте элдин биримдиги бекемделип атат. Бай жарандык интеграция, биримдик бир жарандык бир байланыштар болуп жатат бул жердечи. Бирок ошону дагы биз мындан ары дагы күчөтүп, мындан ары дагы өркүндөтүү маселеси болуп жатат. Андыктан бул жерде ушул жалпыга маалымдоо каражаттары, ошол эле социалдык тармактар элдин биримдигин бекемдөө багытындагы бир атайын репортаждарды болобу же телеберүүлөрдү, маек куруулар болобу, ушул жакта көбүрөөк иш алып барса деп атабыз да. Ал эми социалдык биримдик жаатында жарандык коомдун потенциалын жогорулатуу долбоору, дал ушул аймактардагы коомдук кеңеш берүү борборлору менен жалпыга маалымдоо каражаттарынын ишин жакшыртууга багытталган. Коомдук консультативдик кеңештер жана маалымат массалык каражаттарынын өкүлдөрү менен чогуу иш алып барылат. Кандай боюнча бул медиа сабаттуулукту күчөткөнгө жана биз баарыбыз билгендей азыркы күндөгүндө маалыматтык коопсуздукка чоң маани берилип атат. Ошондуктан бул долбоордун алкагында ошол пландаштырылган иштер жүргүзүлүп башталды. Маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн катышуусундагы жыйын Маданият министрлиги жана жамааттык жалпыга маалымдоо бирлигинин демилгеси менен уюштурулуп, эл аралык уюмдун колдоосунда ишке ашты. Самара Асанова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР Ош шаары.